эмдөө башталгандан бери калктын жыйырма беш пайызы же алты жүз миңге жакын жаран вакцинанын биринчи дозасын үч жүз миңдей киши экинчи компонентин алды жыл соңуна чейин калктын жетимиш пайызын эмдөөдөн өткөрүү зарыл эмдөө пункттарында синофарм менен спутник в вакцинасы сайылууда айта кетсек өлкөгө үч миллиондой вакцина жеткирилген негизги эле азыркы алдын алуу спецификалык жолу ушул вакцинация болуп эсептелет да ошондуктан силердин баардыгыңарды ушул вакцина алууңарды чакырабыз дарыгерлердин айтымында эмдөө коронавирус илдетин жуктуруп алуудан коргойт бирок баардык эле адамдарды эмдөөдөн өткөрүүгө болбойт иммундук системаны алсыратуучу кошумча оорулары жана вакцинанын айрым компоненттерине тезс көрсөтмөсү болгон адамдар үчүн чектөөлөр бар ковид он тогузга каршы эмделгенде дене табы көтөрүлүп алсырашы мүмкүн эмдөө организмдеги бар болгон табигый механизмдерди иштетип иммундук системаны күчтөөгө жардам берет эмне үчүн эмдөөдөн өтүү керек биринчиден эмдөө өзүңдү жана башкаларды оорудан коргойт екіншіден эмдөө алуға теріс көрсөтмөлөрү бар болгон адамдардын оорудан сактануусу башкалардын эмдөө алгандыгынан көз каранды болот саламаттык сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин соңку маалыматына караганда эмделгендердин жалпы саны сегиз жүз жетимиш жетти кыргызстанда пандемия башталгандан бери бир адам коронавирус жуктурган ошол эле маалда акыркы 24 саатта 561 адам илдеттен сакайды Ушномо менен илдеттен айыккандар 163810 киши болду. Соңко бир COVID-19 илдетинен өлкө боюнча 6 бейтап каза болду. 2457 адам илдеттен курмандыгы болду. Бүгүнкү күндө стационарларда коронавирустан 1920 бейтап, амбулатордук түрдө 3067 адам дарыланууда. Құшы тапта, чүйді өйтші үсік өлді бір кол бор-бор ашылып коронавирус елдеті. Емді өгі байланышқан сұрғылырғы жо-перуч айтестері шалпаруыда. Толу ғырақ мағылматы үшін 0701 55 88 01 номыру гүнітіні іштек. Сайфудин Мұрзаев, Руслан Сабатаров, Алатуы 24.